بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматтуу бир туугандар, биз бүгүн аялдар туурасында айтылган хадистерди окуп баштайбыз. Бул боюнча Умдатул Мар'а аялдын таянар туусу деген китеп бар. Ушул китепте аялдарга байланышкан хадистерди алып келип, 100 хадистин шархы менен бизге берген доктор Адил Хасан Юсуф Аль-Хамад деген бир аалымыбыз. Бул китептин жазылуу тарыхын айтканда айтат, азыркы учурда негизи эле карап көрсөңөр дейт, ошол аял кишилер өздөрүнүн кээде укуктарын билбей калат, кээде милдеттерин билбей калат дейт. Бир жолу дейт, мага дейт, чоң аалым, аялда аалым, күйөөстө аалым экөө келип, ортосундагы пикир келишпестикти айтты дейт. Кийин мен ага ошолорго карап көрсөм, ошол аял илимдүү болгону менен, бирок аялдарга тиешелүү болгон хадистерди, өкүмдөрдү көп билбегендиктен эркектин укугун сактабай аткандыгын билип, анан аялга айтып берсем, эмне үчүн мен ушуларды билбейм деп айтып, андан кийин маселе жолуна түшкөн дейт. Ошондуктан кээ бир учурда биздин аял заттары мында өздөрүнүн укуктарын үйрөнүп билгени менен, бирок өздөрүнүн милдеттерин кээде билбей калып, ошону менен үй бүлөдө мындай бир адашуучулук туура эмес маселе келип калат экен да. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, мына бүгүн биз ошол аялдарга тиешелүү болгон хадистерди окуп өткөнгө аракет кылабыз. Андан сырткары ошол бүткүл дүйнөдөгү жанагыдай батыштык адамдарды бузуп, адамдарды өздөрүнө кул кылгысы келген адамдар, мусулмандарды жок кылгысы келгендер биринчи кезекте кантебиз десе, ошол аялдарды мындай бир жолуктан ажыратып, аялдарды буза турган болсок, анда бүтүндөй элди бузабыз деп мындай бир ниет кылышкан да. Мисалы үчүн ошол жөөттөрүн, өздөрүнүн сионисттердин китептерин карап көрө турган болсок, алар ошол аялдарды канткенде мындай бир элди бузабыз дегенде аялдарды бузуу аркылуу деген да. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өзүнүн хадисинде келет, адамдарга эң чоң фитна бул аялдар аркылуу келет деп. Чындыгында ошол биринчи кезекте алар эмне кылышкан? Ошол үммөттү, элди, мусулмандарды жок кылуу үчүн ошол аялдарды бузган аракет кылат. Кечээ 8 март болуп өткөн жанагы лесбиянка гейлердин мындай бир жанагыдай 8 мартта аянтта болгон булардын жыйналыш ошол жанагы батыштын кылып аткан саясатынын ачык көрүнүшү, урматтуу бир туугандарым. Анткени булар аялзатты ошол аялзаттык өзүнүн макамынан, өзүнүн ролунан, маанисинен алыс аткандан кийин бүтүндөй элдин баарын бузса боло тургандыгын эң жакшы билишет эмеспи? Биринчи кезекте ошол жанагы аялдардын мисалы үчүн ачык болуп кийинүүсү, же болбосо мен бала төрөбөйм, мен өзүм билем, өтүгүмдү төргүлөм, мен ушундаймын, тигиндеймин деп олтуруп, ошол жанагы туура эмес нерсени туура кылып көрсөткөнгө аракет кылат. Азыр мисалы үчүн кечээги чыгып аткан сөздөрдү кээ бир журналисттер, жазуучулар, кээ бир депутат болгондор, акыйкатчы болом дегендер чыгып ошолордугун туура эмес деп колдоп аткандагысы, демек адамдардын аң сезими ууланып бузулуп калгандыгынан кабар берип турат. Экинчиси, алар ошол жанагы аялдарды эркиндикке чыгарабыз деген учурда ошону менен бирге эле эмне, булар ошол дин силерди камап турат, динди жок кылсаңар эле силер эркиндикке чыгып жыргап кетесиңер деген түшүнүктү адамдарга киргизгиси келет. Андан сырткары ошол жанагыдай бир кээ бир адамдар бар, ошолордун мындай этибарга алынбаган сөздөрү, өздөрү да этибарга алынбаган, эч ким тоготпогон бир бечер адамдардын сөздөрүн алып келип эле ошол сөз мына ушундай жакшы сөз деп ошол сөз аркылуу адамдардын башын айлантып жүргөндөрү бар. Айрыкча аялдарга укуктарын алып беребиз, аялдардын жолу салынгандыгы бул аркага кетип калуу палан түкүндө олтуруп, ошол биздин аялдарыбыз аркылуу элибизди бузганга аракет кылат. Демек, урматтуу бир тууганым, биз эл катары, журт катары, мусулман катары сакталып калуубуз үчүн биздин аялдарыбыз биринчи кезекте ошол мусулман болуп өздөрүнүн динин туура билүүсү керек болот, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ушул жөнүндө айткан хадистеринде иншаалла мына токтолуп баштайбыз. Биринчи хадис: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ذهب الرجال بحديثك فاجعل لنا من نفسك يوما نأتيك فيه تعلمنا مما علمك الله
قال اجتمعنا يوم كذا وكذا فاجتمعنا فأتاهن رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلمهن مما علمه الله ثم قال ما منكن من امرأة تقدم بين يديها من ولدها ثلاثة إلا كانوا لها خجابة من النار فقالت امرأة واثنين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم واثنين İmam Bukhari, İmam Müslim rivayet kılgan muttafak aleyh bul hadiste Hazreti Abu Sa'id el-Hudri aytat. Gündördün bir günde bir ayal gelip Peygamberimiz aleyhisselam'a aittı. O Allah'ın elçisi. Erkekler sizin bilen daima çoğu cürüş öttağı sizin hadisiniz sözünüzü uğat. Oşan üçün bizge atayın bir günde belgilep koysanız oşal günü gelsek Kudayım sizge üyretken derselerden bizge üyretseniz dedi. Degende Peygamberimiz aleyhisselam cevap verdi. Siler anda Palanday tükündö günü çoğul kula dedi. Oşol gün ayaldar çoğul uşkanda alarga Peygamber aleyhisselam gelip alarga Kuday talam üyretken ilimden üyrettü. Cana oşol sözünün arasında mınday da aytı. Kaysi bir ayal zatı dedi. Özünün baldarından üçünü özünü murda uzata turgan bolsa kıretke anda oşol üçü bul ayalga tozoktan parda köşöge olup beretti. Tağırak aytkanda eger de bir ayaldın 3 balası ölsö, oşol 3 balası ölsö, oşol kaygırbay kıjalat bolbosun anткени oşol 3 balası bul ayal tozoktun tosup kalat dedi. Degende bir ayal 2 bala ötüp ketken bolsochu, 2 bala çı, 2 bala dedi. Degende Peygamber aleyhisselam 2 bala, 2 bala, 2 bala, 2 bala ötüp ketken bolso dagı oşol 2 bala oşol enesin tozoktun tosot dedi. Урматтуу бир туугандар, мына ушул хадисте көптөгөн пайдалар бар. Биринчиси, бул ошол аялдардын илим алуусу үчүн дагы эркектер аралашпастан туруп атайын бир күн бөлүнүш керек. Мына биз дагы атайын жекшемби күнү саат 10:30 аялдарга сабак кылганыбыз, мына ушул пайгамбарыбыздын осуятын эске алып, амал кылып аткарып. Демек биздин сабагыбыз сабактан сырткары дагы пайгамбарыбыздын бир сүннөтүн аткарып тирилип жатабыз деген маани урматтуу бир тууганым. Экинчиси, аял киши эркектерге аралашпайт илим алган урматтуу бир тууганым, диний илимдерин, диндин иштерин үйрөнүүдө өзүнчө илим алышат, аралашып кетпейт. Анан кээ бирлер болгондо карасаңыз, эркек алдар чогултуп алып, башка кылып зарылчылык жок болсо деле ушундай кылгандар бар урматтуу бир тууганым. Бул деген жанагындай чоң зарылчылык болсо бир жөн болбосом, дайыма сабак берген учурда эркек аял эки башка болуп бөлөк-бөлөк олтуруусу милдеттүү болуп эсептелет. Андан сырткары, мына ошол илим алган, амал кылган учурда дагы эркек менен аялдын ортосунда айырма болгон ошол сабактарда айрым-айрым бөлөк-бөлөк болуп өтүлөт. Ошондой эле аял киши эркектерге караганда көбүрөөк уялчак, назигирээк болгон себептен анда ошол аялдардын өздөрүнүн уялчактыгын эске алып, атайын булар үчүн программалар уюштуруп берүү милдеттүү болот. Ошондой эле Пайгамбар алейхиссалам аялдар зарыл бир нерсе сураган учурда ошолордун суроосуна жооп берип, аялдардын илим алуусуна шарт түзгөн. Ошондой эле урматтуу бир тууган, ушул жерде хадисте эгерде кайсы бир аялдын баласы өтүп кеткен болсо, ошол аялга иншаалла бейиш болот. Анткени ошол бала бейиштин апасын, энесин, иншаалла энесин тосуп алат деген сөз. Мусулмандардын балдарынын баары бейиште, ата энесинин бейишке кирүүсүнө себеп болот деген маселе. Андан сырткары сахаби аялдардын илимге болгон аракетин көрдүк урматтуу бир туугандар, дин үйрөнүүгө болгон. Демек, ошол ар бир мусулманмын деген аял дагы дин үйрөнүүгө аракет кылыш керек. Мен мусулманмын деп коюп, бирок дин үйрөнбөй жүрө бере турган болсаң да, бул ошол сахаби аялдардын жолун жолдогон эмес болуп эсептелет. Андан сырткары аял кишилер дагы такыба болгон эркек аалымдарга келип, ошолордон дин маселеси боюнча сүйлөшүп, балким ошону талкуулашат, талкуулап такташканга аракет кылса болот деген сөз. Анткени мына аял кишилер келип пайгамбардан сурап атпай, болгон такыбадан болуш керек. Такыбадан маалым боло турган болсо келип, эмне үчүн маселе андай мындай деп, ошол маселени тактап, текшерип, ошону изилдегенге мүмкүнчүлүк берилет деген сөз урматтуу бир тууганым. Андан кийинки хадисибиз урматтуу бир туугандарым, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقنا فإني أريت كن أكثر أهل النار فقلنا وبما يا رسول الله قال تكسرن اللعنة وتكفرن العشيرة ما رأيت من ناقصات أقل ودين أذهب للب الرجل الخازم من اختاكنا قلنا وما نقصان ديننا وأقلنا يا رسول الله
قال أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان أخرها، أليس إذا خاضت لم تصلي ولم تصم؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان دينها. Hazreti İmam Bukhari, Cenab-ı Müslim rivayet kılgan muttafak aleyh hadiste Hazreti Abu Sa'id el-Hudri aytat. Bir günü Peygamber aleyhisselam kurban aytavı iken, ce oruz aytavı iken namaz kanaka çıktı de. Çıkkanda ayalları da gelgen, ayalları tarafından ötüp baratıp, öy ayalları cemaati sadaka vergile. Men tozokta köpçülüğü ayal bol oturgandığın gördüm. Bana görsötüldü de aytı deyit. Oşunda ayalları aytıştı. Emine nersemen oşunda olup kalat dedi. Эмне нерсе үчүн аялда тозок теркитири караганда көбүрөөк түшөт дегенде туксирна лана каргаганды көп айтасыңар, өлүңдү көрөйүн палан түкүн деген сөздөр оозуңарга жабышып калган бисмилладай болуп эле силер лаанатты каргышты көп айтасыңар. Уа такфурнал ашира, жана күйөөңөр тараптан боло турган жакшылык иштерге силер сүйүнбөйсүңөр, ошону баалай албайсыңар деди. Такфурнал ашира, күйөөңөргө мисалы үчүн жакшы мамиле кыла албайсыңар тууган урттарыңарга. Мараайту мин накисати ахлин ва динин, ошондой эле аялдарчалык акыры жана дини кемдерди көргөнүм жок дейт. Бирок ушундай болсо дагы силердин бириңер дейт, акыл эси бекем болгон, нап нормалий болгон эң жакшы эркектердин башын акылын тез эле кетирип койгондой силердин эчиң көргөн жокмун дейт. Аялдын акылы дини кем, бирок акылы толук эркектин башын айлантырып анын акылын жокко чыгарып кое турган силерде ушундай бир касиет же болбосо жанагыдай бир жамандык бар деди. Дегенде сахабалар сурашты, динибиздин кемчилиги эмне нерседе турат, ошондой эле акылыбыздын кем экендиги эмне нерседе? О Аллахтын элчиси деди. Дегенде айтты, бир аялдын күбөлүгү жарым эркектин күбөлүгүнө тең эмеспи деди. Дегенде аялдар ооба дегенде, мына ушул силердин акылыңардын жарымы деди. Ал эми аял заты айыз көргөндө намаз окубайт эмеспи, орозо кармабайт эмеспи? Ооба дегенде, бул ошол силердин диниңердин жарымы деди. Урматтуу бир тууганым, албетте бул жерде кээ бирлер, кечеги феминисттер айтышы мүмкүн, эмне үчүн аялдардын акылы аз башка деп. Бул урматтуу бир тууганым, илимден далилденген маселе. Аялдардын башындагы мээ шарчасы менен эркектердин мээ шарчасы таптакыр эки бөлөк, экөөнүн акылы бирдей эмес. Урматтуу бир тууган, бул боюнча орус окумуштуулары, бардык окумуштуулар ачык баса бере келген 14 кылым мурда пайгамбар ачык айтып койгон. Буга жаман көрбөшкөн, анткени бул Кудайдын жараткан ушундай. Аял акыл аз болгон менен анда урматтуу бир тууганым эмне сезим кайра күчтүүрөөк болот деген сөз келип чыгат. Мына ушул маселеде далил бизге урматтуу бир тууган, биринчиси айт намазга аял келип катышса болот деген сөз. Бирок эмне? Жанагыдай кийимдерин, жакшы кийимдерин кийип келиш керек деген маани. Экинчиси аялдар дагы садака бериш керек колунан келишинче. Үчүнчүсү садака берүү адамды тозоктон сактап калуунун себептеринин бири болуп эсептелет. Андан кийинкиси аялга тарбия берүүнүн жолдорунун бири аялга осуят айтуу. Осуят айтуу кылган ишиң туура эмес деп аны улантпай да осуят айтуу. Урматтуу бир тууганым, мына ушул нерсе керек болот. Андан кийинкиси тозоктун көпчүлүгү аялдар болот деген сөз. Урматтуу бир тууган, анткени эмне үчүн? Анткени булар жакшылыкка жамандык менен жооп берип өмүр бою багып келип, бир күн бакпай калса баккан жоксун, тогу мени караган жоксун деп наалат айтышат. Урматтуу бир тууганым, ошондой эле урматтуу бир тууганым, аялдардын тозокко кирүүсүнө негизги себеп болгон нерсе күйөөнүн жакшылыгын жокко чыгарып, ага каргыш айтып, аны сволочь жаман деп сөгүп тургандыгы дейт. Урматтуу бир тууганым, ошондой эле аял кишинин акылы жана дини кем деп айттык. Аялдын акылынын кемдиги бул Кудайдын жараткандыгы. Ал өзүн өзү кемейтип алган жок, аны өстүрүп алган дагы колунан келет. Ошон үчүн карап көрсөк, эң кыйын тигүүчүлөр эркектер, эң кыйын поварлар эркектер, эң кыйын эркектер, анткени аялдар аларга жете албайт деген маани. Бирок ошол учурда кээ бир нерсеге аялдар жеткен менен ага эркектер жете албайт деген урматтуу бир тууганым маани келип чыгат. Аялдын акылы менен дини кем деген сөз аялдын кудуреттери кем деген сөз эмес. Аял деген ошол балким кээ бир эркектердин аялдары сооптор сөзсүз түрдө көп болуп кетиши толук түрдө мүмкүн. Урматтуу бир тууганым, мына ошондой хадис. Урматтуу бир тууган, бул боюнча илимий иштерде аялдын полушариясы эркектикине кичинерээк экендиги, бырыштары аз экендиги, ошондой эле көбүрөөк өзүнө жанагыдай эдинисе батыра албагандыгын ошол доктурлар, аалымдар бардыгы айтып беришкен маселе. Андан кийинки хадисибиз, урматтуу бир туугандар, ан аби бакрата радиаллаху анху кала: لقد نفعني الله بكلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام الجمل بعدما كدت أن ألحق بأصحاب الجمل فأقاتل معهم. قال لما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أهل فارس
قد ملكوا عليهم بنت كسرى قال لن يفلح قوم ولوا امرهم امرأة. بخاري rivayet kılgan kitabın durmatı bir tuğan bu hadis kilit. Abu Bakr aytat Cemal soğuşu bolgun uçurda Ayyamül Cemal Peygamberimizden bir ukkan söz bana paydasın berdi deyit. Al kanday söz deyit bul degen antken oşol vaqta men janagı tö eyleri degen bunda termin bar. Oşolorga jolugup koşulup keteyin. Oşolor menen birgelikte soğuşayın degen vaqta oşonu men ugup kaldım elem deyit. Peygamber aleyhisselamga kavar jetti deyit. Фарис элдери өздөрүнө Кисранын кызын эмне падыша кылып дайындап алышты. Кисра ошо илгерки мурдагы падышасы ошонун кызын өзүнө королева кылып дайындап алышты дегенде пайгамбар алейхиссалам айтты дейт. Кайсы бир коом өздөрүнө аялды башчы кылып алган болсо эч убакта жарыбайт деди. Лан юфлиха каумун валлау амрахум имраатан. Bir ayalda özlerine başçı olgan koğum hiç kaçan jarıbayt dedi Hürmatlı bir tuğanım. Balkin bizim dağı jarıbayt kanımız buna oşol kebir ayaldardı patırşağıl başçı olgan koyu olgandan oşundan kıyşayıp get azır kaçıdan olalı batkandığımız balkin buna oşundan bolu batkan bolu olsun. Demek buna oşol hadisten karak kure turgan bolsoq ayal kişi birlik organlarında işte beş gerek degen mani gelip çıktı. Şunda öyle ayal kişi üyde olsun, cümüşte olsun, erkekti başkar baş gerek degen mani gelip çatırmatı bir tuğan. Andan giyinkisi Peygamber aleyhisselam açık ayttat. Eğer de kaysi bir kovumdu, ayal başkara turgan bolsa, oşol kovumdu jakşılık kalıvay turgan degen durmatı bir tuğanım. Oşunda el durmatı bir tuğandar, bu oşol Peygamber özü aytkan, Allah özü aytkan hakikat. Ana buğa işengisi gelbegenler özleri bilet birok degen, kim degen din işengisi gelse, buna oşol malumatlarga işenüsü gerek bol vesebtelet. Andan ki hadis hurmatı bir tuğanım, An İbni Abbasin radiyallahu anhu kal, La'ana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. Peygamber aleyhisselam aytat, Peygamber aleyhisselam erkeklerin arasından özlerin ayaldarga okşatıp jürgöndörgö Allah'tın kargışı olsun, jana erkeklerin arasından özlerin ayaldarga okşatıp algandarga dagı Allah'tın kargışı olsun dedi. Janagı gey bolup atkan, lesbiyanka bolup atkandardın bardı ушул хадиске кошула, жана ошолорду колдоп аткандар да ушул хадиске кошула турматы бир тууганым. Алардын кылып аткан иткендердин бардыгы катаал болуп эсептелет. Хадистен көрүнүп тургандай бул жерде аял кишинин эркекке окшошуп кетүүсү арам. Ошондой эле аялдын эркекке окшошуп кетүүсү дагы урматы бир тууган арам болуп эсептелет. Ошондой эле ушул хадистен ала турган пайдабыз аял киши өзүнүн өздүгүнө личностуна бекем болуш керек дагы эркектерге окшошуп турган аракет кылыш керек. Жанагы кээ бир эркектер аялга окшошуп, кээ бир аял эркекке окшошуп алгандар таптакыр туура эмес урматтуу бир тууганым. Андан кийинки хадис урматтуу бир туугандар أن عائشة رضي الله عنها قالت جاءتني امرأة معها بنتان تسألني فلم تجد عندي غير تمرة واحدة فأعطيتها فقسمتها بين ابنتيها ثم قامت فخرجت فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته فقال من يلي من هذه البنات شيئا فأحسن إليهن كن له سترا من النار. عزريت عائشة زيتت bir ayal iki kız var iken iki kız yetelep bana sadaka sorap gelip kaldı. Men bir etrafa işine sapa bir gana kurma oruşunu kurmanı verdim dedi. Ayal kurmanı alıp ikiye bölüp verdi iki kızına dedi. Keyin jön turup kaldı kurmanı cebeyi. Döşentken de peygamber girip gelgen de işine dayatıp verdi. Hadis şunda peygamber aytı. Kimdekin kızların işini öz koluna alıp alarga jakş tarbe bere turgan bolsa kızlar bu adamga tozoktan toskun bolup beret dedi. Erkek bala elbette jakşı bir o kız balanda jakşan kendi hadislerde erkek bala tosup beret degen yok. Bir o kız bala tosup beret tozok notunan degen uşunda rumatı bir tuğanım. Jakşı söz hadis rumatı bir tuğanım gelereken. Kimdegin kızların işi boyunun alıp oşulara tarbiye öre turgan bolsa deyit. Anda bu adamga tozoktan atayın emne tosuk bolot deyit urmatı bir tuğarman. Kene kızlardı karo baldırga karaganda maşakkatlı urak bolot dağı kızlardı karo baldırga karaganda biraz kıyınırak bolup eseptelet. Oşunda öyle kızlarga tarbiye bergen adam sabır doluğa ündöş gerek, özün başkalar dündöş gerek. Antkeni sabır getip kalat kebir uçuda kızlar tarbiyalaş kıyın bolot. Alardın kaprizleri var, kılık çoruğu var demek. Oşul kızlar tarbiyala өстүргөн адамдарга өтө чоң сооп берилет деген маселе урматтуу бир туугандар. Андан кийинки хадисибиз
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير نساء ركبنا الإبل صالح نساء قريش أحناه على ولد في صغره وأرعاه على زوج في ذات يده. Бухари муслим риваят кылган хадисте Абу Хурайра айтат. Төө мүнген аялдардын эң жакшысы Курайш уруусунун аялдарынын эң жакшылары деди. Алар баласы кичинекейинде баласына мээримин түгөт, ошондой эле күйөөсүнүн колундагы нерсеге мураат кылат, эске алат деди. Күйөөсү бай болсо байлыгын сатат, кембагал болсо бай болду, аны кыйнабайт деген маани урматтуу бир тууганым. Демек мына ушул жерде Курайш уруусунун аялдарына пайгамбарыбыз мактоо айтты. Алардын эң жакшы сыпаты деп ошол балдарына байланган жана күйөөсүнө байлангандай урматтуу бир тууганым. Балдарга мээрим төгүү, балдарга ырайым болуу бул аялдын жакшы адам экендигинен кабар берет. Айрыкча ошол жанагы күйөөсү өтүп кетсе дагы балдарын жетимдай бир бирөөнүн эмесин урушун уктурбайын деп турмушка чыкпай өтүп кеткен балдарын караган аялдардын соо көп деген сөз. Экинчиси бул деген күйөөнү кароо деген сөз. Эгерде бирөө келип мен ушул күйөө бала болот элем кызыңызга дей турган болсо, анда ошонун ишин карап көрүш керек урматтуу бир тууганым. Анткени ошол кыздарды турмушка беребиз, а кыздарыбыз ошол эмне күйөөлөрүн жакшы караш керек болот. Жакшы аялдардын сыпаттарынын бири ошол күйөөсүн жакшы карайт, күйөөсүнө жакшы маани берет деген сөз урматтуу бир туугандар. Анткени ошол Курайш уруусунун аялдары жакшы, анткени булар күйөөсүн карайт, күйөөсүн мал мүлкүн сактайт, аны чачпайт, ага маани берет, ал эмес өзүнүн кийген кийимин дагы жакшы сактайт деген маселе. Ысырап деген эмне деген китепте айтат, эгерде бир адам кир жууганда, кийимин жууганда ошону таза болгондон кийин дагы сууга чылап коюп ошонун чиришине жол бере турган болсо, анда мына ушул адам дагы ысырап кылып кийимин эскилике учуратты деген маселе урматтуу бир тууганым кээ бир китептерде айтылынат. Андан кийинки хадисибизде пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат Абу Хурайрадан айюн нисаи хайрун, аялдардын кайсынысы эң жакшы деди дегенде аллати тасурруху иза назара, эгер аны карай турган болсо күйөөсү көзү сүйүнөт деди. Кийими таза, чач өрүлгөн, денесине жакшы келип турат, ал деген үйү кир эмес, фигурасына карайт деген айтор. Ошол аялдын өзүнүн кийими, жүрүш турушунун бардыгы күйөөнүн көңүлүн сүйүнтөт. Экинчиси уа тути иза амара, эгер күйөө буйрук берсе итаат кылып аткарат дейт. Ошондой эле вала тухалифуху фи нафсиха ва малиха бима якра, ошондой эле өзүндө жана мал мүлкүндө ошол күйөөгө каршы чыкпайт. Урматтуу бир тууганым, күйөөнү урматтап сыйлап турат, ошолго эмне жакшылык берилет деген маселе урматтуу бир тууганым. Андан сырткары мына ушул жерде урматтуу бир тууганым, ошол аялдын мойнундагы милдет күйөөсү аны караганда сүйүнүп тура турган болуш керек. Тазалыгы, үйдүн тазалыгы, кийим кечээнин тазалыгы жана башкалардын бардыгы чогула турган болсо, иншаалла ошол үйгө береке бере турган нерсе болуп эсептелет. Ан Усамата ибне Зайдин саллаллаху алейхи ва саллам ан ан-набий саллаллаху алейхи ва саллам кала ма тарактуу баади фитнатан азарра алар-ражули минан нисаи, мен өзүмөн кийин эркектин эркектерге аялдан ашкан фитнадан ашыгыраак фитна жиберген жокмун дейт. Демек кыяматтын белгилеринин бири азыркы нерсе ушул урматтуу бир тууганым, пайгамбар өтүп кеткен Жибрил өтүп кеткенден кийин эмне, пайгамбар өтүп кеткенден кийин ошол эркектерге эң зыян берген нерсе бул аялдар болуп эсептелер экен. Канчалаган аалымдардын китептери жазылынбай калган, сабак өтүлүнбөй калган эмне ошол аялдардын проблемасы болгондугу үчүн деген сөз урматтуу бир тууганым. Демек маселеде ошол аялдардын эркектерге фитна болгондогусу никесиндеги бар аялдар, никесиндеги жок аялдар, көбүнчө өздөрүн аялдар ошол күйөөсүнө көбүрөөк фитна кылып ошол күйөөнү каарытып сакалына каартып бергендиги ачык келет дейт. Андан кийинки хадис ан Ухбата ибн Амирин радиаллаху анху анна расулаллахи саллаллаху алейхи васаллам кала ийякум ад-духула фил алан ниса факала ражул мин ансар я расулаллах афараайта алхамву кала алхамву маутун алмауту. Ухба ибн Амир айтат, пайгамбар алейхиссалам айтты дейт, силер дейт аялдардын үстүнө киргенден сактангыла, аялдар отурган жерге кирип барбагыла, аралашып кетпегиле деди дейт. Дегенде бир аял киши, ансардан бир киши айтты дейт, Аллахтын элчиси, эгерде биз хамуа дегени урматтуу бир тууганым эмне, жанагы кайын журт кантип айтабыз, эгерде келин турса ошонун кайнагасы, кайнеси кире берсе үйүнө кандай болот дегенде пайгамбар ал хаму, кайын журт бул өлүм деп айтты. Анткени ошол кайнене менен кайнага менен кайны жеңе менен жакын болуп, анан жанагы жеңесинен ошо жеңеси кайнесинен түрөгөн учурлар бизде көп кездешкен. Анткени токсонго чыккан чалдар үйлөнгөн дагы, анан кийин ал аялдар арги менен жүрө берген учурлар кездешип калы.
Ошонун үчүн жанагы Кыргызстанда кыргыздарда бир одоно макал чыгып калган ошол себептен урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн шарият боюнча бир тууган бажа, бир тууган күйөө эме бир тууган кайнагасы, бир тууган кайнеси ошол махрам болуп эсептелбейт деген маани келип чыгат. Урматтуу бир туугандарым, мына ушул хадистерден биз мынакей 19 хадис, 10 хадис окуйбуз. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كان في النساء أيتات دنيودة جاب جاشل دنيودة جلترق تطولب ترتيد Аллах Таала силерди ошол жер жүзүнө падыша кылып коет жана силердин кантип амал кылганыңарды карап турат дейт. Дүйнөдөн сактангыла, аялдардан сактангыла, анткени жөөттөрдүн биринчи фитнасы мына ошол аялдардан башталган эле дейт. Демек ошол жанагы бул дүйнөдө дүйнөгө берилип кетүү жана аялдарга берилип кетүү аялдардын тилине толук түрдө кирип кетүүдөн сактангыл анткени кээде булар туура эмес жака баштап коюшу мүмкүн акылы менен эмес балким өздөрүнүн сезимдери менен баштап коюшу мүмкүн ошондой эле жөөттөрдөгү алгачкы чыккан фитна дагы мына ошол аял затынан келгендигин эсинен чыгарбагыла деди урматтуу бир туугандар Аллах Таала баарыбызга жакшылык берсин Кудай Таалам умат берсин алган 10 хадисибизди угуп амал кылганды Кудай Таалам насип кылсын азыр бир аз суроолорго жооп берип андан кийин баарыңыздарга иншаалла жооп беребиз анан кийинки жумадан баштап иншаалла ушул китепти улантып жана башка дагы көбүрөөк сабактарды окутканга иншаалла аракет кылабыз